Эркек кылганды аял дагы кыла алат. Гендердик стереотиптер биздин жашоого терс таасирин тийгизет. Бул циклда гендердик стереотиптер кандай түзүлөт жана андан кантип кутулуу керек экендигин айтып беребиз. Биз дайым Кыргызстанда гендердик теңсиздик бар деп угуп келебиз. Бирок ошол эле учурда өлкө баш мыйзамда эркектер менен аялдардын укуктары жана милдеттери бирдей деп так жазылган. Бизде аял президент жана аял баш прокурор болушту. Демек, гендердик теңсиздик бизде жок экен да. Тилекке каршы бул андай эмес. Тескерисинче, тең укук бере турган мыйзамдар иштебей келет. Бирок ага руханий негиздер жана каада салттардын таасири абдан чоң. Аялдар үй иштерине эркектерге караганда орточо 3 эсе көп убактысын куруто тургандыгынан баштайлы. Ошондой эле балдарды тарбиялоого 2 эсе көп убакыт бөлүшөт. Жетекчилер жумушка алып жатканда аял менен эркектин дал ушунусуна басым жасап, эркекти тандашат. Анткени эркек үй жумуштарын кылбайт жана ал төлөнө турган декретке кетип калбайт. Тамак жасаш үчүн же болбосо баланы бала бакчадан же мектептен алууга суранбайт. Ошондуктан Кыргызстанда ишке орношкон аялдардын саны эркектерге караганда 2 эсе аз. Тагырагы аялдар 44%, эркектер 71% түзөт. Биринчи роликте биз социалдык гендер жана ал кесип тандоодо кандай таасир бере тургандыгы боюнча сөз кылдык. Тилекке каршы Кыргызстанда накта эркектерге таандык кесип жана накта аялдарга таандык кесип болуп бөлүнүп келет. Аялдардын кесибине мугалим, тарбиячы, медицина кызматкери, социалдык кызматкер жана майда ишкерлик кирет. Аз айлык акы, аз пенсия. Демек, жаш кезинде аял экономикалык жактан алганда күйөөсүнө көз каранды болсо, караганда балдарына көз каранды болуп калат. Мындай коомдо аялдарга ийгиликтүү карьера жаратуу кыйын. Бул коомго терс таасирин тийгизет. Бирок, албетте, бардыгы эле аялдар эмес. Силердин алдыңарда көрүнүктүү мисал. Бул картада ачыгыраак түс болгон сайын аялдардын укугу аз экендиги көрсөтүлгөн. Байкасаңыздар, гендердик теңчилик жогору болгон жерде экономикалык өсүш дагы бар. Гендердик теңчилик жана өнүккөн экономика бири-бири менен тыгыз байланышкан. Гендердик теңдик бул экономикалык өнүгүү. Жыйынтыктоочу кортунду. Эмгек рыногунда аялдардын артыкчылыгы жана мүмкүнчүлүгү аз. Аялдар эркектерге караганда үй ишине жана үй бүлөгө 2 эсе көбүрөөк убакыт бөлөт. Бул себептен иш берүүчүлөр эркектерди жумушка алуу менен аларга көбүрөөк акча төлөшөт. Кесиптердин аялдардыкы жана эркектердики болуп стереотиптик бөлүнүшү аялдардын экономикалык жактан алсыздыгына алып келет. Аялдарга тиешелүү кесиптерде эмгек акысы төмөн жана лидерликке жана өсүүгө мүмкүнчүлүктөр аз. Гендердик стереотиптер экономиканын өнүгүшүнө терс таасирин тийгизет жана андагы аялдардын ролун чектейт.